коронавируска каршы эмдөө Кыргызстандын бардык аймактарында жүргүзүлө баштады. Бул тууралуу 26-апрелде саламаттык сактоо жана өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Министрдин айтымында Sinopharm вакцинасын 18-ден 65 жашка чейинки ар бир адам бекер жана өз ыктыяры менен ала алат. Эмдөө жер-жерлерде ачылган атайын бекеттерде жүргүзүлөт. Бул ишке 65 мобилдик бригада да көмөктөшөт. Кыргызстанда 26-апрелдеги расмий эсепке караганда коронавирус 94030 адамга жукту. Алардын 1584'ü каза болду. COVID-19'ga чалдыккандардын саны кескин өсүп жаткан аймактарда бардык күч аракетти ишке киргизүү зарыл. Бул тууралуу биринчи вице-премьер Артем Новиков Республика Акчам штатынын кезектеги жыйынында айтты. Республика боюнча анын ичинде Бишкек шаарында коронавирус инфекциясы менен ооругандардын саны өсүп жатат. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал акыркы жумада өзгөрдү. COVID-19'ga чалдыккандардын саны 400'кө чукулдаган учурлар болууда. Анын үстүнө вирустун жаңы штамдары каттала баштады, деди биринчи вице-премьер. Учурда Бишкекте 14 мектеп жабык, буга окуучулардан коронавирус табылганы себеп болгонун мэриядан билдиришти. Муниципалитеттин 4-чү черектен тарта 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи, 9-чу жана 11-чи классын окуучулары мектептерден калганы аралыктан билим алып жатканын эскертишти. Ал эми мектепке барышы керек болгон 1607 окуучу ата-энесинин арызынын негизинде үйдөн окуп жатышат. COVID илдети табылганына байланыштуу номер 11-чи, 12-чи, 17-чи, 24-чү, 26-чы, 35-чи, 61-чи, 62-чи, 63-чү, 64, 65-чи, 67, 70, 88-чи мектептер кайра онлайн форматка өтүшкөн. Номер 12 жана 112-чи бала бакчалардагы карантинге жабылды. Жогорку сот учурдагы коргоо министри Талайбек Өмүрәлиевти актап ишине чекит койду. Эске салсак, март айында Бишкек шаардык соту Өмүрәлиевтин ишин карап, буга чейинки райондук соттун чечимин жокко чыгарып, 5 миллион сом айыпка жыккан. Ал 2011-2014 жылдары коргоо министри болуп турган кезде мамлекеттен бөлүнгөн каражатты максатсыз жумшаган деп айыпталып, генерал наамынан да ажыраган. Жогорку соттон кабарлашкандай, министрге карата Бишкек шаардык сотунун чечими жокко чыгарылып, райондук соттун чечимин күчүндө калтырды. Мындан башка дагы 10 фигурант такталган. Алардын арасында генералдык штабтын жетекчисинин мурдагы биринчи орун басары Жанибек Капаров дагы бар. Жогорку соттун чечими акыркы болуп саналат жана кайра даттанууга жатпайт. Президент Садыр Жапаров бүгүн 26-апрелде Бангкокто видеоконференция форматында өткөн Бириккен Улуттар Уюмунун Азия жана Тынч океан үчүн экономикалык жана социалдык комиссиянын 77-чи сессиясынын ачылышына катышты. Мамлекет башчысы куттуктоо сөзүн сүйлөп, аталган уюмдун мындан аркы өнүгүүсү жана коронавирус пандемиясы учурунда региондо экономикалык кызматташтыкты чыңдоо боюнча биргелешкен чечимдерди иштеп чыгуу жөнүндө көз карашын билдирди. Иш-чарага Бириккен Улуттар Уюмунун Азия жана Тынч океан үчүн экономикалык жана социалдык комиссиясына мүчө өлкөлөрдүн лидерлери да катышты. Өзбекистанда жол эрежелерин көзөмөлгө алуучу камераларды орнотууга демөрчү болгон ишкерлер эреже бузган үчүн айып пулдун 50% суммасынан бошотулат. Буга карата өкмөттүн тийиштүү токтому чыккан. Сүрөт жана видеого алуучу атайын автоматташтырылган программалык техникалык шаймандар орнотула турган жерлердин жайгашкан дареги Ijro аукцион платформасы аркылуу онлайн аукционго коюлат деп айтылат билдирүүдө. Монтаж аянчаларынын баштапкы баасы 735 миңден 8 миллиондон ашык сумга белгиленген. Система алгачкы 10 күндө тесттик режимде иштейт. Бул мезгил аралыгында жол эрежесин бузгандарга айып пул салынбайт. Ал эми система ишке киргизилгенден кийин бизнесмендерден 1 жыл ичиндеги эреже бузуулар боюнча айып пулдардын 50% суралат. 1 жылдан кийин ал өлчөм дагы 25%га түшөт. Индияда коронавирус кайрадан күч алып, күн сайын 350 миңден ашык кишиден COVID аныкталууда. Бул тууралуу өлкөнүн премьер-министри билдирди. Азыр Индия коронавирус чабуулунун чок ортосунда турат. Күнүнө 350 миңден адам вирус жугузуп, Дели шаарында ар бир 4-чү мүнөт сайын бирден киши өлүп жатат. Биринчи толкунду артта калтырганда биз коронавирусту жеңдик деп ойлогонбуз. Бирок жаңы толкун улутту бүк түшүрүп койду, деди өкмөт башчы. Маалыматка караганда атайын жайларда орун жана убакыт жетпей жаткан коронавирустан каза болгондордун сөөктөрүн кадимкидей көчөлөрдө өрттөп жатышат. Көпчүлүк ооруканаларда орун жана кислороддук аппараттар жетпей, бейтаптарды кабыл албай калышты.